Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Сатууга ушул чум кара тай чыгат, Россиядан келген, 1 жаш болгон тай экен. Фигуралар, туугандар, өтө бөлөкчө экен. Сооруну карагыла, мурчуңдары өтө күчтүү экен тайдын. Алды жактарын көрсөтөйүнчү. Көкүрөктү карагыла, эмне деген көкүрөк! Баштын чоңдуктары, мурчуңдары, жаныбар чум кара экен, туугандар. Тайдын, туугандар, айта кетчү жери, могу аркаңкы буттун ич жагы жыртылган экен. Азыр көрсөтөйүнчү. Мына аркаңкы сан катып калыптыр, уже бүтүптүр, туугандар, уже териси тартылып бүтүп атыптыр. Ошо бутун бир аз уруп сыйрып алган экен. Тайдын негизи аркасын карагыла, булчуңдарын, сан эттерин, сорузу, булчуңдары өтө жакшы экен, бакубат тай. Баазы дагы жөндүү болот экен, туугандар. Тай акысы да, баазы 130 000 экен. Номерлерди астына жазып калтырабыз, туугандар. Ошого бир бутун буюрса жакшы бүтүрүп алсаңар, жакшы экен. Баштын чоңдуктарын карагыла, колдун булчуңдары, арканкы эки буту ак экен. Баазы айтылды, 130 000. Номерди калтырабыз, чала бересиңер, туугандар, жаккандар. Көкүрөктү карагыла, машалла, өтө күчтүү экен, туугандар, көкүрөктөр. Буттар, казыктар жайында экен баардыгы.